Келиңиздер, тойго келген коноктор, жалаң жигиттердин катышуусундагы бир кызыктуу оюн ойнойлу. Жалаң жигиттерден келип бериңиздерчи мага, беш алты жигит барбы? Келиңиздер, жалаң жигиттер. Камар менен чыккан. Кой бер, кой бер, кой бер, кой бер, кой бер, кач. Үч жигит болду. Эми үч жигиттин сиз достор жамаатынан, досторунан, сиз Кара Кулжа коому, сиз инилеринен, сиз өзүңүзгө төрт жигит, сиз өзүңүзгө төрт жигит, сиз өзүңүзгө төрт жигит тандап чыгыңыз. Тезирээк, тез, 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 тез. Ар бирибиз төрттөн жигит тандап чыгалы. Келиңиздер, бар экенде. Төрт, төрт болду. Дагы бирөөнү алып чыгышыңыз керек. Берегирээк, берегирээк. Азыр үч команда, ар бир капитаны же кеңешип, команда менен кеңешип, бирден үй жаныбарын тандайбыз. Бирден үй жаныбарын тандайбыз. Бирден үй жаныбарын тандайбыз. Биринчи тапшырма болду. Жылкы бул жак, бул жак жылкы болуптур. Сиздер тандаңыздар үй жаныбарынан. Бука, бука командасы. Ит болобу? Ит болот, ооба. Иттер үй жаныбары да, туура. Ит, бука, жылкы. Эми экинчи тапшырмага өтөбүз. Код кошобуз. Неме, ар бир катышуучу, то есть ар бир катышуучу оюндан ортого 100 рубльдан заход. Сиздер дагы 100 рубльдан заход, сиздер дагы 100 рубльдан оюнга заход. Ошондо үч команданыкы 1500 рубль чогулуш керек. Тез, тез, музыка баштап туруңуз, келиңиз. Кайра беребиз анан. Ар бир жигитке бирден жеткидей жоолук керек. Кимде канча жоолук, канча моюн ороч болгонун бере бериңиздер, чогултуңуздар. Ар бир жигитке бирден жетиш керек. Неме, Элмира Аяш, о, кошумчага түшкөн жоолуктарды бере бериң, кайра беребиз. Отурат, бергиси келбей атат. Айланайын, эй, кир деп калат да, кийинки тойго барыш керек. 500 даяр. Ар бир командадан 1500 рубль. Катышуучуларга рахмат, ыраазычылык айтабыз. Баарыбыз көздү таңабыз. Билал уулубуз бүгүнкү тоюнда, жээнтек тоюнда чыныгы бир калыс уул болсун деген ниет менен көрүнбөгүдөй кылып, калыстыкка көрүнбөгүдөй кылып бекем таңыңыздар көздөрдү, көздү. Жок, ошол жерде туруп тургула, мен азыр команда бергенден анан кийин баштайсыңар. Сиз бияка өтүңүз. Акырын, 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 согушуп кетпегин. Сиз бияка өтүңүз. Алыңыраагын байлап алган окшойт, жаман жүтүп атат. Сиз бияка өтүңүз. Болду, ушундай турабыз. Сиз бияка өтүңүз. Эки орун эмне чыгып атасыңар? Мына көрүп эле атат, айланайын, эй, калыс болбой калат. Кудай ака, жакшы байлагын. Сиз да айтып. Байлап койгула анда. Анан өзүм байлап алсам, көрө берем да. Мен байлап берейин. Чап. Мен баардыгына, мен жанымдагылардын көзү байланып. Ар ким өзүнүн атын билет, а? Кайсыл команда кайсы атта экенин. Ошол жаныбардын үнү менен бир жерге чогулуп топтолушубуз керек. Келиштикпи? Жылкылар кишинейбиз, иттер үрөбүз, букалар мөөрөйбүз. Мөөрөп, команда кайра толук болуп чогулуп калышыңыздар керек. Келиштикпи? Музыка коштобойт, фон бербейсиз. Жаныбарлардын үнү гана угулуш керек. Кетти, баштадык. Чогулабыз, чогулабыз баарыбыз. Кайсыл команда биринчи чогулат? Сиз оюндун шартын буздуңуз. Стоп, стоп, эй, стоп! Мө дейм дейт. Ой, дейт. Жок, тыңдап жүрөм. Бир мөө гана. Рахмат, стоп. Болду, болду, болду. Эң биринчи чогулган иттер командасы болду. Кол чабуулар. Рахмат, азаматсыздар. Баракелде. Анан мына бул уй менен жылкы. Жылкы эмне деп кыйкырып аттыңыздар, э? Сиз бир кайталап коюңузчу. Эмне деп атканыңыз? Азаматсыздар, э, баракелде. Э, мына тар жерде бирин бири таппай калар экенсиң, табышты, э, баракелде. Иттер жаман үйрөт экенсиңер. Азаматсыздар, ыраазычылык билдиребиз. Жоолуктарды ээлерине таратып бериңиздер. Баарыңыздар көрүп, баарыңыздар күбө болгондой, мына ушундай жакшынакай тамашалуу конкурста жигиттердин арасынан эң эле тапкычтыгын, эң эле ыкчамдыгын көрсөтүп, үй жаныбарларынан итти тандаган командабыз өзгөчө инилер командасы деп чыккан болчу биринчи. Биринчи орунду алды, бир кол чаап коелучу, келиңиздер. Рахмат. Биринчи орунду алган командага Нур ушу бир конкурска демөөрчүлүк кылып коеюн деп келдим эле. Мына ушул иттер командасына 1500 рубль лично тамаданын атынан. Береңиздер кут болсун, азаматсыздар. Рахмат, ыраазычылык айтабыз. Ал эми калган жигиттерге бир кол чаап коелу, орундуктардан орун алып бериңиздер. Азаматсыздар, баракелде.